Саламатсыздарбы? Бүгін мен өзімдің білім беру тармағындағы топтаған ойларымды сіздер менен бөлішіп кетейін. Білім беру бұл бардығынан керектүү, керек болса мамлекетте приоритет бола тұрған тармақ. Білім берудің арқасында қанша деген мамлекеттер алдыға жылып, өзінің экономикасындағы өнүктүрүп келатат. Ал эми Кыргызстанда кандай болуп атат? Дагы кантип өнүксөк болот? Өзү эле дегеле билим берүү боюнча дүйнөлүк тенденция кайда баратат? Эмне болуп атат деген сөздөрдү дайыма биз ойдун тереңинде топтоп, дайыма аны ишке ашырууга аракет кылсак. Мен дагы өзүмчө адабияттарды окуп, изилдөө жүргүзүп, билим берүү менен кайда барабыз? Дүйнөдө эмнелер болуп атат деген суроолорду ойлонуп келем. Ал үчүн ушул кыскача менин пикирлеримди угуп койсоңуздар. Дүйнөдө билим берүү кантип өнүгүп атат? Эмне үчүн андай жолдорго баратабыз? Ал эми Кыргызстан дагы кайсы жактан дагы биз кыргыздын билим берүүсүн дагы чыңасак болот деген ойлор туулат. Бул жөнүндө айтыштан алдын мен өзүмдү азыркы коом кандай дегенге мен суроо берейин дагы өзүмө. Анан жооп беришке аракет кылып, жана келечек эмне? Биздин урпактарыбыз, балдарыбыз, неберелерибиз кайсы доордо, кайсы заманда жашайт? Ошол жөнүндө ойлонушубуз керек дагы. Ошол заманга, ошол доорго жараша аларга биз татыктуу, керектүү, пайдалуу билим берип атабызбы же жокпу? Бул абдан маанилүү. Көптөгөн илимпоздор бар. Футуролог деп коебуз. Алар келечекке мындай прогноз деп коебуз. Келечекке мындай божомол кылышат. Аалам кайда баратат? Аалам эмне болот? Деп суроо коюшат. Алардын ою боюнча, футурологдордун ою боюнча, аалам кандай болорун так айткан эч ким жок. Бирок VUCA деген англисче сөздү көп айтып калышат. VUCA дегенде бул 4 сөздөн келип чыккан идея. Бул аламдын кандай болуп бара турганын эч ким билбейт. Алам өнүгүүсү кайсы тарапка барат? Өзүңүздөр барыңыздар угуп жүргөн жанагы дүйнөлүк глобалдык мындай күндүн ысышы, мөңгүлөрдүн эрип канча деген суулардын ташкын болушу. Бул ушул биздин урпактарыбыз кандай ааламда, кандай дүйнөдө жашайт деген суроолорду туудурат да. Эми ошол заманга биздин балдарыбыздын балдары даярбы? Аларга биз керектүү билим берип атабызбы? Менимче бул аябай ойлонто турган нерсе да. Себеби азыр карап көрсөңүздөр, глобалдык дүйнөдө бир жагынан мамлекеттер, элдер дос болгону менен, башка жагынан тилекке каршы араздашуулар, кагылышуулар, ар кандай элдердин арасындагы түшүнбөстүктөр да көп жаралып атат. Чоң державалар дагы өздөрүнүн карамагына көбүрөөк мамлекеттерди имеришип, башка кичинекей мамлекеттерди, алсыз мамлекеттерди өзүнүн карамагына тартууга аракет кылат. Ошондой жагдайда Кыргызстанга окшогон мамлекетибиз дайыма түгөлүк болсун дейле. Ан үчүн биздин балдарыбыз билимдүү болуш керек. Бир белгилүү адамдын айткан сөзү бар. Билимдүү эл бул ошол мамлекеттин күчтүү, регулярдуу болгон аскерине караганда өзүбүздүн эгемендүүлүктүн жакшыраак кепилдиги болот. Элибиз, балдарыбыз, жаштарыбыз билимдүү болсочу, анда эч кимге биз көз каранды болуп калбайбыз. Ушуну дайыма биз тутсак дагы билим берүүнү приоритет кылып алсак. Ал эми жанагы келечек кандай болот? Даярбы, даяр эмеспи дегенде ар кандай мындай экологиялык маселелер болуп атат. Эми мен эң негизги суроом, биздин билим берүү системабыз мектеп болобу, бала бакча болобу, жогорку окуу жай болобу? Балдарыбызды келечекке даярдап жатабы? Же болбосо дагы эле өткөн чак менен иштеп жатабызбы? Ал айта турганым, кайда болбосо биз өткөн чак менен мактанабыз. Мактанганга акыбыз бар. Канча жылдан бери биздин хандыктар болгон. Эң чоң бизде илимпоздор болгон. Борбордук Азияда дегеле азыр мактанабыз оозубузду көптүрүп. Бул керек болсо байыркы гректер бизден үйрөнгөн. Биздин ата бабабыз ушундай илимге салым кошкон дейбиз. Туура? А эмне үчүн бүгүн кошпойт? Дүйнөдө ошол учурдагы ата бабабыз демек биздин каныбызда бар экен да, кыйын болгон. Дүйнөнү дүңгүрөткөн. А бүгүн эмнеге үчүн
андай азыраак болуп атат. Балким ойлонуп билим берүү системабызды, билим берүүнүн сапатын ойлонсок дагы жакшы болор. Мисалы үчүн мусулман дүйнөсүндө көп айтып калышат. Ошо алгебра деген, алжабр бизден чыккан, жана башка алгоритм деген Ал-Харазмден чыккан деп мактанышат. Макул. Бирок аны биз өткөн чакты эле айта бербестен, азыркы учурда жана келечекте кандай пайда болот, ушуну айтсак. Албетте, ан үчүн бизге кандай билим керек? Бул жөнүндө дагы сөз болот. Билим берүү жөнүндө азыр көп англис тилинде колдонгон термин 21 кылымдын компетенттүүлүгү деген бир 21st century skills деген аябай көп колдонот да. Бунда негизинен 4-5 нерсеге көбүрөөк айтылат, көбүрөөк көңүл бурулат. Азыр мен ушуну айтып атканда, өзүбүздүн мектеп системабыз, жогорку окуу жай системабыз ушул нерселерди калыптандырып атабы, калыптандырбай атабы? Теле көрүүчүлөр ушуну ойлонгончо отурсаңыздар. Эми дегеле биз тарых менен жашабайбыз да, тарыхты колдонуп алдыга кетебиз да. Ошондо мынабу алдыга кадам таштаганда биздин урпактарыбыз кыргыздын жакшынакай жерлерин көздүн карагиндей сактап, өнүктүрүп, дагы билимдин жардамы менен будан да кооз кылууга, салым кошууга балдарыбыз, жаштарыбыз даяр болуш керек экен да. Ошон үчүн 21 кылымга керектүү компетенттүүлүктөр кайсы дегенде мен азыр бир аз эсептеп берейин. 21 кылым десе, кээ бирлерибиз келечекти ойлойт экенбиз да. Келечек, илгерки жана коммунизм келет дегендей. Жок, урматтуу теле көрүүчүлөр, 20 кылымдын ичине кирип баратабыз. Азыр 21 кылымдын 20 жылы болуп атат, 19-20 жылы. Биз ичине кирип кеттик. Демек, мен айтып аткан нерселер эртең эмес, азыр керек нерселер. Ошолордун бирөөсү бул негизинен 4 тамгадан турган түшүнүктүү мындай оюмду пикиримди айтып кетейин. Биринчиси төртөө дагы англисче C тамгадан башталат. Биринчиси бул creativity. Демек, ал чыгармачылык менен изденүү менен таба билүү. Жаңыча нерсени таба билүү. Мектепте жалаң эле китептеги нерсени жаттап алуу эмес, интернеттен жаттап алуу эмес, жаңы нерсени пайда кылуу, чыгармачыл болуу. Бирөөнүн айтканын эле кайталап берүү эмес, андан калып кеттик. Илгери адам канчалык маалыматты топтогон болсо, азамат дейт элек. Ушул бала кыйын билет экен дейт элек. Азыр андай заман эмес. Андай көп билим топтогон адамды энциклопедиялык билим деп койсок болот да. Андай билимдин кажети деле жок болуп калды. Себеби азыр бардык билимдер компьютерде бар, интернетте бар, ар кандай санариптик булактарда бар. Аны бир заматта эле окуучулар таап алат андай билимди. Азыр биз ошол билимди кантип издегенди үйрөтүшүбүз керек. Балдар издеп керектүү билимди таап, өздөрү ошо билимди колдонгонду үйрөнүш керек. Ошол билимди колдонуп, талдап, анализдеп, жаңы билимди пайда кылганды үйрөнүш керек да. Тилекке каршы бир топ жылдар мурун мен жогорку окуу жайлардын бирөөсүндө мындай байкоочу катары барып калган элем. Студенттер мамлекеттик экзаменди тапшырып атышыптыр да. Алардын жазган дипломдук иштерин карасам, 4-курстар. Дипломдук иштерин карап отурсам, ал жерде интернеттен, Википедиядан көчүрмөлөр да. Аны кайдан билдим? Карасам, жанагы кээ бир сөздөрдүн асты көк бояк менен сызылып калган да. Жанагы аны англисче cut and paste деп коет. Википедияга кирип туруп, көчүрүп туруп, кайра чабыштырып, анан ошону тапшырып атат да. Анда ал студент эмне кылып изденди? Макул, ал интернеттен издеп тапты. Бирок ал жерде акыл эмгеги аз болуп атат. Жөн эле бирөөнүн идеясын көчүрүп, тапшырып коюп атат да. Ал учурда ошол тапшырма берген мугалим дагы ойлонуп, интернеттен көчүрө албай турган тапшырма бергенде, ал эч жерден Википедияны таппачу. Тапса дагы аны өзү ой жүгүртүп, анализдеп, жаңы пикир менен иштеп чыгчу да. Бул биринчи creativity, же болбосо чыгармачылык. Экинчи бир керектүү нерсе, 21 кылымга аябай керек нерсе, бул болсо сынчыл ойлом, же болбосо critical thinking. Critical thinking же болбосо сынчыл ойломду кээ бир замандаштарыбыз бир аз туура эмес түшүнүп алыптыр да. Сынчыл ойлом болуш үчүн
Sen sözsüzlü türde biröөнү çıkıp alıp sınday ber. Ters жактан айта бер. Жамандай бер, ана сенин сынчыл ойломоң. Жок. Сынчыл ойлом деген бул маалыматты карап, ошол маалыматты жөн эле талдабастан колдонуп пайдалануу эмес, сынчыл ойлом ошол маалымат кайсыл булактан келип атат, ким айтып атат, ушул маалыматты кайсы багытта кетип атат деп туруп, сынчыл ойлом ошол маалыматты активдүү түрдө ал менен мындай баарлашуу. Бул дагы айыбдан керек, себеби кээде биз жаштарыбыз ошо маалыматты сынчыл ойлом менен, сын көз караш менен караштан кыйналып калышат. Себеби азыркы учурда өзүңүздөр билгендей, ар кандай медиада булакта маалыматтар келет, ошолорду талдап, кайсынысы чын экен, кайсынысы эмне максатта жазылат, ошону да талдап билиш керек. Үчүнчү бул collaboration. Collaboration деген бул кызматташуу. Биздин жаштар кызматташууну үйрөнүп, ошого даяр болуш керек. Кызматташуу деген бул башка адамдар менен иштеше билүү да. Кызматташуу дегенде кээде бир замандаштарыбыз мына кызматташууга көңүл бурбай калабыз. Адамдарыбыз, жаштарыбыз эгоист, өзүнүн гана кызыкчылыгын ойлогон, өзүнө жаккан адамдар менен тил табышып сүйлөшкөн, бирок башка адамдар менен кызматташа албаган болуп калат да. Андайдан арылсак, биздин жаштарыбыз кандай адам менен болсо да кызматташа билсе. Ал эми төртүнчүсү болсо communication, же болбосо өзүнүн оюн, пикирин башкаларга жеткизе билсе. Ушул төрт нерсени албетте абдан керек деп атабыз дагы, мектеп, жогорку окуу жайы ушуларды үйрөтүш керек. Ала талаптарды коюш керек. Биз балдарыбыз келечекте ушул көндүмдөрдү пайдаланып ишке ашырыш керек да. Анан дагы бир экөө бар кошумча. Бирөөсү бул медиа сабаттуулук жана информация же болбосо санариптик сабаттуулук. Бул дагы өтө маанилүү. Азыр эми биздин жаштарыбыз чоңдорго караганда көбүрөөк же жакшыраак билет ар кандай гаджеттерди, технологияларды колдонгону. Мисалы, мен өзүмдүн турмушуман бир мисал айтып өтсөм. 96-жылы мен чет өлкөгө окууга өтүп калдым. Ошол жылы окуу өткөндө. Ошол жылы мен ошо окуу жайдан мага суроо келди. Кана сиз ден соолугуңуз кандай? Ден соолугуңуз жакшы болсо ошол кагаз справка жөнөтүп коюңузчу дедиле. Мен врачтан алдым дагы. Ушуну тез арада жөнөт дегенден мен коркуп ойлонуп, кантип жөнөтөм деп ойлосом, менин бир коллегам болчу, ал эл аралык байланыштар бөлүмүндө иштеген да. Мен сага жардам берем, алып кел катыңды деди. Ошол бир барак катымды алдым дагы. Жана коллегама алып бардым эл аралык байланыштар бөлүмүндө. Ал мен азыр сенин катыңды жөнөтүп коем деди дагы. Кантип десем, факс бар деп кой деди. Мен факсты биринчи жолу угуп көрбөсөм, бардым дагы, анын офисинде турам. Ал утуру жанында сүйлөшкөнчө телефон чалып атат. Жана факс машина бир кара машина экен. Утуру досум, факс машина иштебей атат го. Чото связь болбой атат, байланыш болбой атат дейт. Мен деле биле турган адамсып, иштебей атат деп турам. Бир учурда, мына иштеди деди дагы. Бир үн чыкты дагы, баягы кат зың деп туруп кат кирип кетти кагазчы. Ошондо мен абдан сүйүндүм. Ох, менин катым кетти дедим да. Мынаны караңыздар. Ошол учурда менин коллегам терезени көздөй басып кетти. А мен болсо мындай карап турдум да, ох, катым кетти эми деп сүйүнүп турсам, аябай бир башкача окуя болду да. Баягы факс машинанын арт жагынан менин катым кайра чыгып келди да. Мен ойлопмун, жок, токто. Факс иштебей аттыр, менин катым кайра келди десем, ал кат кырып күлгөн. Жок, досум, сенин катың кетти дейт. А булчу десем, бул анын копиясы гана, бул өзү оригинал чыкты. Сенин катыңдын копиясы ушул кетти деди да. Мен анда эмне үчүн ошондо таң калгам. Мен ойлопмун, демек факс машинага менин катым кирип кетсе, ошол кирет дагы барып башка мамлекеттен менин катым чыгат деп ойлогон экенмин да. Азыр жашпадарга айтсам, агай ушундай да ойлойсузбу, примитив деп ойлойт. Ал учурда мен биринчи жолу көрүп аткан болсом, албетте ошондой абалда калганмын да. Айтайын дегеним, дайыма технология менен тааныш болушубуз керек. Жаштарыбыз тааныш болуп ошону колдонгонду үйрөнүш керек. Биздин балдарыбыз, жаштарыбыз Кыргызстан деңгээлинде эң кыйынмын дебестен, эл аралык деңгээлде, региондо башка элдерден кем калбаган билим алса, менин үмүтүм,
Menin eňsegenim bizdin baldarыбызdagy erten geleceğin nanın tartkızbay bu çoň arenada dagı bizdin kırgızlarыбыз alga jyla berse, özüniň üýdele başka tegi okujayga garanda men jakşyrak okujayda okuýum. Men jalpy respublika tesirde menin balym jakşyrak dep ele deňgelde kıyın bolboston düýnölük arenadaga kıyın boluga jetişeli. Çoň rahmat.